Боско коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Кече 18 сентябрь күнү Москва шаарында Москвадагы мекендештердин Баткендеги чек ара чыры боюнча тегерек столу болуп өттү. Аталган жыйында көптөгөн коомдук уюмдардын төрага мүчөлөрү катышып, анда чек ара боюнча ой пикирлерин билдиришти. Ошондой эле Баткендеги жабыр тарткан мекендештерге материалдык жардам көрсөтүү чечимин кабыл алышты. Тегерек столдун жүрүшүндө мекендештер бийлик эч кандай юридикалык күчкө ээ болбогон протоколго кол коюлган колду көрсөтүп, Бадымаровго гана кара пиар жүргүзүү менен алек болуп жаткандыгын талкуулашты. Саламатсыздарбы? Жаштар коомунун мүчөсү Тилек Алибеков. Мен ушул Баткен чек арасы боюнча кайкер кабарга келдим, кошулуп, сиздер менен бирге. Бүгүн ошол передачасын көрдүм, Азаттык плюс ыңгай суроолордон. Мен талап кылам, 120 депутат Айбалаевди баш кылып алып келип, ошол теледебаттан чыксын. Ошол Адакан Мадымаровдун күнөөлүү экенин ошол тастыктап берсин демекчимин. Бул бир. Экинчиден, менин дагы өзүмдүн жеке оюм. Мусулмандар бир тууган. Мындай чыр-чатакча болбош керек дейбиз, бирок тажиктердин деле мисалы үчүн өздөрүнүн Тажикстанга болгон сүйүүсү бар, биздикиндей элечи. Кыргыздардын эле өзүнүн болгон сүйүүсү бар. Ошол именно тажик менен кыргыздын ортосунда болуп жаткан ошо чыр-чатакка мен бийликти мен күнөөлөйм. Шылкым чечкиндүү болгон жок. Убагында чечиш керек эле ушулардычы. Улуттук гвардия мисалы үчүн башка жактардан эмне кылат? Солдаттарды алып кетип пост ошол жерге койтуруп күчөтүш керек да. Менин айтканым эле ушул. Ушул жооп берейин Тилек. Жооп бериң. Сен айтып атпайсыңбы бийлик күнөөлүү депчи? Бийлик күнөөлүү. Да. Бийлик тажик улутуна же болбосо Тажикстанга биздикилер азыр күчтүү жетеби? Биринчиден. Дипломатиялык жагын айтып атам мен. Экинчиден, биздикилер азыр эмне менен алек болуп атат, аны өзүңөр баарыңар билесиңер. Сага окшогон, мага окшогон активисттер ошол жерде Баткенде биздин секретный служба дейбизби, башкалар дейбизби, чек ара кызматкерлери дейбизби, алардан мурда биздин өзүбүздүн жарандар, ошол жерде жашаган жарандар, активисттер чыгып алдын ала ошолорго информация берип атат да. Элдер ойгонгула, кыргыз элим ойгон, мына Тажикстан мынтип атат. Келгиле, биз мынаны кылалы, ананы кылалы десе, биздин служба эмне кылып атат? Ошол активисттерди алып барып суракка чакырып атат да. Суракка чакырса да мейли анычы. Анын артынан изилдеп, ошонун артынан иштеп атышат да. Ошолордун бирөөсү ошол тажиктерге ошол жерде туруп, как Кыргызстандын органы катары, Кыргызстандын жараны катары, же болбосо Кыргызстан мекенчилиги катары ошолор элин сүйсө, ошол УКМКга же болбосо башка иштерге барганда дагы алардын керек болсо ошондо ант берип барат да. Же болбосо максат коюп барат да. Органга иштеп атканда максат коюп барасың да, сен Кыргызстандын келечегин, Кыргызстандын мындай безопасностьун карайм депчи. Биздикилер ошонун бирин аткарган жок да. Биздикилер эмне кылып атат? Чындык каякта? Биздин мындай олигархтарга, жанагы башкаларга жерибизди тарттыртып, башка жерлерге лицензиялар сатып аткандарга бут тосуп, же болбосо ошолорго биздин урпактарыбызга калсын, келечегибизге калсын, неберелерибизге калсын, балдарыбызга калсын деген күйүп аткан инсандардын баардыгынын артынан мындайча айтып атканда түшүп алып, алардын баардыгын бууп атат. Биздин кызмат вот ошону кылып атат да. Баягы жарандык активист катары Аксыдан болом, атым Келсинай, фамилиям Нурайлова. Мен көптөн бери ойлондуруп, бассап турсам ойлондурат. Мына баткендиктер, азаматтар, баткендиктер ушунча жылдан бери туруштук берип, ошол жерде чек арада жашап келип атат. Булардан өткөн батыр адамдар жок экен. Мен ушу Баткен элине аябай ыраазымын. Ушуларга биз дем күч болуп берели, ушул жерде отыргандарга дагы, жалпы кыргыздарга ушул кайрылгым келет. Ушуларга бир жардам, колдоо көрсөтөлү. 5-10 түйүз болобу, канча колубуздан келгенинче кичине каражат топтоп ушуларга жөнөтсөк деген оюм бар. Дагы эми айта берсе арман көп дегендей айтып турган сөздөр көп, бирок мунугу кайта чек арадагы окуя кайра кайталанып атканы баарыбыздын жүрөгүбүздө оюп турат. Биз эне катары, мен эне катары жүрөгүм ооруйт.
Эмне үчүн кан төгүлүш керек? Эмне үчүн балдарын ызылдатып түн жарымда алар качып талаалап жүрүш керек? Эмне үчүн? Ушундай акыбалга келтирбей алаканда салып эле мындан согуш болгон учурда да мынчалык балдарын жетелеп түндөп талаалап сайлап качкан эмес го. Эмне болуп атат? Бул бийликтегилер колунан келбесе мен айтайын деген бошотуп берсин. Биз чададык. Биз эми биз муну бардыңарга айтам, чогулуп ушул мигранттар гана Кыргызстанды оңдойт окшойбуз. Саламатсыздарбы? Биринчиден мен өзүмдү тааныштыра кетейин. Атым Калдарбек Умакеев, Ысык көл комунан. Эми айрым мекендештерибизге бул таң калыштуу болуш керек. Эмне үчүн Ысык көлдөн келип бул Атакай Кимсанбаевичти колдоп атат деп. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын колдоп атат деп. Ушундай ар дайым акыйкат тарапты колдоп келгенбиз. Мен буга чейин дагы айтып келгем, дагы бир жолу айтайын. Бул табияттын мыйзамында ушундай экен. Карышкырларды баарын кырып жок кылганда шакалдар көбөйүп кетет. Эгер шакалдар көбөйүп кетсе, эмне болору баарыбызга белгилүү. 5-каналдан Айбалаев өзү айтты го, бул протоколдун күчү жок болсо, значит күчү жок деп. Күчү жок болсо эмне үчүн кайрадан эле протоколду алып чыгышат? Андан көрө ишке өтүшпөйбү? Элди алаксы түшпөй. Эмне мен ушуга түшүнбөйм да, эмнеге ушинтип кайрадан эле протоколду 1 жылдан бери бир протоколун айтышат. Мен бир минутка. Жөнөкөй эле пример да. Мен бирөөнүн үлүшүн алгам, сатып ачык эле айтайын да. То еще документ до конца бүтө элек. 15 сотик, 20 сотик жердин үлүшүн документи алыга чейин бүтө элек. Ол ар бир баласыдан үлүш кимге тиешелүү болсо, ар бир баласыдан нотариус аркылуу макулдук алып, анан кийин сатышка акылуу болот. Ошого окшош эле биз мадымар сатты дейт. Көпчүлүк анча-мынчалар жаңылгандай сабаксыздар сүйлөшүшү мүмкүн. Сатса канча сомго сатты? Чөнтөгө салып алып коет. Мен мисалы участкамды сатсам 300 миңге сатам, 500 миңге сатам, суммасы бар. Ошого окшош канчага сатып тур? Анан жанагы сатылган болгон болсо, кандай биздин макулдугубуз деле сатып берет. Бул жогорку кеңештин депутаттары бар, премьер-министр бар, президент бар. Ошолордун макулдугу менен сатыш керек да. Сол көп койсо эле виноват боло береби? Бир эле адам айтып атат. Бүгүнкү тегерек столдун жыйынында Бегмат мырзанын, Бегмат мырзанын, Тилек мырзанын келсин айымдын сунуштарын кабыл алабыз. Каршы макулдар барбы? Голос коюлган да. Макулу анда биринчиси ошол Баткен жергесиндеги моралдык, материалдык жардам берүү. Экинчиси бүгүнкү жана жабыркагандарга. Бүгүнкү болгон теледебатта депутат менен Адахан Мадумаровдун теледебатына биз талап кылабыз. 120 депутат Айбалаев келип, Мадумаров ошо болгон ошол протоколу ким күнөөлүүсүз, ошол ким кол койгон эмне ошону теледебатта жооп берсин бизге. Түз эфирде баардыгы келип, анан келбей койбой баардыгы келсин, 120сы келеби, спикери келеби, Айбалаевы келеби. Келип ошол жерде үчөө элдерге кимиси күнөөлүү, кимиси күнөө эмес тактап ушуну талап кылабыз. Ким каршы, ким макулдугун берет. Ошол баарыңар макулсуңар. КТРКдан болсо мен макул. КТРКдан ошол массалык маалыматтар силер жеткиргиле ошону өткөн немелерге. Ошондой теледебатты биз кабыл алдык. Бир добуш менен рахмат ушунчалык келип. Аларда мындай нерсе бар эле да, жана келбей коет эле. Чакыргандачы, Мадумаров бир кишини чакырбады беле. Келбей койсо, значит алар өздөрү күнөөлүү. Жок жерден эле күнөөлүү болот. Биз талап коебуз, чтобы келиш керек ушул 3 неме. 120 депутат Айбалаев, Мадумаров келип ошо ким күнөөлүү, ким немесин чечиш керек. Качанга ушинтип жүрөт уруш талаш, канча адам Элди чуга салбай точка коюш керек да. Точка коюш керек. Эмне үчүн КТРКдан, именно КТРКдан деп атам? Өзбекстан менен чектеш көп жерлерде Кыргызстандын каналдары көрсөтпөйт. Талкуудан кийин мекендештер азаттыктагы ыңгайсыз суроолорду Атахан Мадумаровдун 120 депутат менен аны айыптап жаткан Айбалаевди жана тийиштүү адистерди чек ара маселеси боюнча улуттук телеканалдан түз эфирде талкуулоого чакыргандыгын колдошуп, бийликтин тез арада 6 миллион элге түз эфирде тийиштүү бийлик дагы Мадумаров дагы жооп берүүсүн талап кылышты.